колумбияда сел кесепетинен дайынсыз жоголгон адамдарды издөө иштери уланып жатат табият кырсыгынан каза болгондордун саны эки жүз элүү төрткө жетти андан сырткары эки жүзгө жакыны жараат алып беш жүздөн ашуун тургундар коопсуз жайга көчүрүлдү эскерте кетсек биринчи апрелге караган түнү нөшөрлүү жаандан улам бир топ дарыялар нуугунан чыгып суу ташкыны пайда болгон табият кырсыгынан макава жана велягарсон шаарлары көп жабыркады катуу келген суу агымы жер көчкүлөр жаратып түн ичинде калктуу конуштарды каптап кеткен учурда каза бол болгондордун саны өсүшү мүмкүн деп айтылууда азыр сел агызып келген көчкү алдында калган кишилерди издөө уланып жатат каза болгондордун денелерин табуу үчүн мэрия кызматкерлеринен тарта жай тургундарга чейин тартылды pues darle una voz жакындарын жоготкон тургундарга колдоо көрсөтөбүз дайынсыз делген кишилердин баарын табылмайынча бизде эс алуу болбойт учурда куткаруучуларга өрт өчүрүү кызматы жана жергиликтүү жашоочулар жардам берип жатат бийлик бул окуядан кийин каза болгондордун үй бүлөлөрүнө алты жарым миң доллар акчалай жардам берүүнү жана жараат алгандардын дарыланууга керектелүчү суммасын көтөрүп берүүнү убадалады жоготкон жакындарыбызды кайра қайтару мүмкүн эмес өтө өкүнүчтүү бирок жашоо улана берет биз аны жакшы нукка бурушубуз керек жардамга муктаж болгон тургундарга колдон келишинче көмөк көрсөтөбүз деп айтар элем